Ыңгайсыз болдум, анткени элдин баары айтып атса, чындап эле кандай деп. Бирок эч кандай бир таң калыштуу деле нерсе көргөн жокмун. Ал ошол «Зеренин кыз» деген көлдө тартылынган ырында мындай бир Кыргызстандын азыркы абалын баяндап берет да. Бизде жылаңач жүргөндөр деле, жоолукчан жүргөндөр деле бар да. Бүгүнкү жашоо ошол биздеги картина. Аны мен туура эмес кылды, туура кыл деп айткым келбейт. Ал менден сураган жери жок. Зере өзү келип: «Ажеке, мен туурамбы, катамбы?» — деп, ага мен баа бере алгым келбейт да. Бирок биздеги азыр жашоо ушундай бизде. Анан анын кийимин анчалык эле ызы чуу келип аткан, таң калам. Ал дагы костюм кийип алыпты, атасынын костюмун кийген кимдики. А көчөдө костюму жок деле жүргөндөр толтура жүрүп атпайбы. Анан ага канчалык ачуусу келип, мен мындай бир болгону ошол мындай клип тартылып аткан учурда мындай бир көркөмдүк жагы жакшы каралбай калган, үн абдан жакшы, мааниси да кайсы бир деңгээлде жакшы. Анан бирок, албетте, жанагы Салама Садыкова ырдаган жана кыргыз жериндей деңгээлде деп айткан өтө кыйын. Ал, албетте, мындай бир поэзияга өзүнүн мындай бир маданиятка салымын кошуп койду деген. Бирок ошол эң жаккан жери, биз ушундайбыз азыркы учурда. Биздин кыргыз аялдар ушундай: кээ бири жылаңач, кээ бири жоолукчан, кээ бири чачынын жарымын кыркып алган, кээ бири мындай болгону. Бүгүнкү абалды көрсөтүп берди. Ага эмнеге чыялаш керек? Бишкекке көчөгө чыксаң, ошол эле картина турат. Болгону ал телевизордон көрсөтүп коюптур көлдүн боюнан. Соң көлгө барсаң деле, Бишкекке барсаң деле, тиги Асылмакка барсаң деле, ошол эле картина бар бизде. Бул чындык болгон маселе. Эмне кылыш керек ошол?